Азия балдары эл аралык спорт оюндардын алкагында бүгүн дзюдо боюнча мелдеш аяктап, Кыргызстандын командасы бир коло медаль утуп алды. Дзюдо боюнча мелдештин акыркы күнүндө кыргызстандык 3 спортчу мелдешке чыкты. Кыздар арасында 70 килограммдан жогоркулар арасында катышкан Айше Келеш коло байгенин ээси болду. Ал айлампа системасы боюнча жалпы 4 беттеш өткөрдү. Алгач якутиялык Розалия Винокурова менен кезгелип 10-0 айырмасында жеңишке ээ болду. Андан соң Өзбекстандык Умеда Нигматова жана Казакстандык Снежана Якубовага утулуп калды. 4-үнчү беттешинде дагы бир орус балбанын артка калтырып, коло медаль тагынды. Абдан сүйүнүп жатам жана бул жеңиш мен үчүн абдан оор болду дей алам. Жана мен 4 кыз менен күрөшүп чыктым. Тандаштарым абдан күрөшүштү экен жана мен бул мелдешке өзүбүздүн Ысык Көлгө машыгып келип, абдан жакшы даярданып келдим машыктыруу үчүн менен. Бул жеңишим кыргыз элиме арналат жана мени ушул даражага жеткизген тренериме, машыктыруучума чоң рахмат жана мени колдоп коштоп келген атама жана апама жана тайкеме, тайинеме чоң рахмат. Мындан тышкары 90 килограмм салмакта Элдияр Токтосунов коло медаль үчүн таймашта россиялык спортчу менен кезгелди. Жыйынтыгында 3 эскертүү алып байгеден куру калды. 70 килограмм салмакта катышкан Азима Конокбаева менен 81 килограмм салмакта Алихан Салиев алгачкы атаандаштарына жеңилип медаль үчүн күрөштөн четтеп калды. Азия балдары оюндарына биз 5 салмакка 5 кыз алып келгенбиз. Албетте, оюбуз 5 медалды ойлоп келгенбиз. Тилекке каршы кээ бир калыстардын катачылыктары менен кээ бир моменттерде жеңилүүбүз агаларын тартып калышты. Бул жакта негизи атаандаштык аябай эле күчтүү болуп атат. Эмнеге күчтүү болуп атат деген себеп, биз бул мелдешке мисалы чогуу курама команданы окуу машыгуу жыйынына чогултуп даярдай алган жокпуз да. Ар ким өз залына даярданып, ошол себептен дагы болушу мүмкүн көптөгөн мелдештерге чыгышыбыз керек, опыт алышыбыз керек дагы. Кудай буюрса алдыдагы мелдештерге чогуу бир окуу машыгуу жыйындарды өткөрүп, жакшы даярдыктар көрүп, жакшы ийгиликтерге жетебиз деген ойдомун. Я очень долго готовилась к этому турниру «Дети Азии». Не ожидала то, что выйду в финал. В финале мне, думаю, не хватило устойчивости, а так все нормально. Эске салсак, буга чейин 46 килограмм салмакта Ильяс Сейитказиев коло медаль, 52 килограмм ченде Самира Жарова күмүш байге утуп алган. Жалпы Кыргызстандын өспүрүмдөр командасында 13 спортчу катышты. Адинай Курманова, Таалай Шабданов, УТРК Спорт.